Araванда жеке менчикке өтүп кеткен стадиондун жери мамлекетке кайтарылды. Татарстанда дрон чабуулдан жабыркаган кыргыз жаранынын абалы айтылды. Сокулукта убактылуу кармоочу жайда отурган шектүү асынып алды. 2 апрелде саат 20:37 Кыргыз-Кытай чекарасында очогунда күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын Сейсмология Институтунан билдиргендей, жер титирөөнүн очогу Какшал тоо кыркаларында, атап айтканда Таш Куроо айылынан түштүк-чыгышка карай 25 км, Каракол шаарынан түштүк-чыгышка карай 105 км аралыкта жайгашкан. Кыргызстандын калктуу пункттарында жер титирөөнүн күчү сезилген эмес. Араванда жеке менчикке өтүп кеткен стадиондун жери мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалыматка ылайык, бул жер 2001 жылы Араван айыл өкмөтүнүн айылдык кеңеши тарабынан Кыргыз Республикасынын президентинин 1995 жылдын 16 февралындагы юридикалык же жеке жактарга социалдык инфраструктура түзүмдөрүн менчиктин жеке же башка түрлөрүнө өткөрүп берүүгө тыюу салуу жөнүндө жарылгын бузуу менен жеке жактарга берилип кеткен. Жердин жалпы 46 сотканы түзөт. Базар баасы 307.135.118 сомду түзөт. Бишкек шаарынын мэриясы эски Аккула ипподромунун жалпы аянты 45.73 гектар жер тилкесин аукционго коёт. Мэриядан кабарлагандай, тиешелүү чечимде муниципалдык менчикти менчиктештирүү жол жоболорун ишке ашыруу боюнча комиссия кабыл алды. Белгилей кетсек, көз карандысыз эксперт тарабынан объекттин баштапкы баасы менен белгиленген 8.731.917.000 сом өлчөмүндө баалоо жүргүзүлгөн. Электрондук аукционго катышуу үчүн катышуучу жарыяланган сатып тунун баштапкы суммасынан 10% өлчөмүндө кепилдик төлөмдү төлөшү керек. Аукциондун кадамынын өлчөмү лоттун баштапкы баасынын 20% түзөт. Күн мурун Кыргызстандын Казань шаарындагы башкы консулдугунун кызматкерлери Татарстандын Елабуга шаарында жайгашкан объектиде болгон пилотсуз учак аппаратынын кол салуусунан улам жаракат алган 17 жаштагы кыргыз жаранынын абалынан кабар алышты. Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, жабыркаган жаран жеңил жаракат алып, дарылануу үчүн Казань шаарынын балдар ооруканасына которулууда. Бул маселе министрликтен жана Кыргыз Республикасынын Казань шаарындагы башкы консулдугунун көзөмөлү өлүндө турат. Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайынын камерасында алдамчылыкка шектелип кармалган 41 жаштагы жаран асынып алды. Ички иштер министрлигинен билдиргендей, бул окуя жана андан кийинки жүргүзүлүүчү иш-чаралар ИИМдин жана Чүй облустук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилигинин көзөмөлүнө алынды. Окуянын жагдайлары такталып, кызматтык текшерүү башталды. Текшерүүнүн жүрүшүндө тийиштүү кызматкерлердин кыймыл аракеттерине баа берилип, күнөөлүүлөргө чаралар көрүлөт. Процессуалдык чечим кабыл алуу үчүн материалдар тиешелүү органдарга жөнөтүлөт. Бишкек шаарынын Арча Бешик конушунда номер 19 бала бакчанын ачылышы болду. Мекеменин долбоорлук кубаттуулугу 284 орунга көбөйтүлүп, 180 баланын ордуна эми 464 бала кабыл алынат. Имарат 2 кабаттан туруп уктоочу, ойноочу, музыка, спорт, медициналык бөлмөлөр, кампалар, ашкана жана жуунуучу жайлары бар. Балабакчанын ачылыш аземи Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев жана конуштун тургундарынын катышуусунда өттү.